Биринчи линияда мына Ахунбаева көчөсүнөн сатууга Арча Бешиктен үй чыкты. Мына 6 сотук жери менен, бул жери бизнеске да ылайыктап, экиге бөлүнгөн, документтер менен кошо кызыл китеп, центральный канализация, газ. Достор, эң негизгиси, алмашуу жолдору болот экен ушу Арча Бешиктен эле. Достор, сатылып аткан үйдүн сырт тарабында турабыз. Угловой көчөдө жайгашкан үй, ошондой эле ар жагы гараж. Үйгө келатып эле пультту басып коесуздар, өзү дарбаза ачылат, бул жерден тарс кирип кетесиңер. Киргенден оң тарапта мына розалар, сол тарапта кызыл кирпичтен салынган мансардный сонун үй. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде гараж. Андан сырткары азыр ар жагын көрүп жүрөлү. Бир склад, бул жагында гараж, оң тарабында болсо ушундай бир склад. Кимге керек, ушул машина бекер берилет. Полный комплектация, люк, подогрев, обдув, эмне десең ошонун баары бар. Палисайд, 2019-жылкы. Короонун ичинде дагы пристройкага дагы кенен место бар, жашылдандыруу, бассейн кылып койсоңуздар болот. Оң тарапта ошондой, бул жерден баняга өтүп кетет экенбиз, баня дагы бар экен. Кошуна менен мыйзамдуу чектер сакталган баня, баардык шарттар менен иштеп турган топка, газовый отопление, твердый дагы, ошондой эле очоккана дагы бар. Мына киргенден абдан кенен болгон ушундай бөлмө. Сол тарапта тапчан, асты подвал экен. И түз өтүп кетели. Түз өтүп кете турган болсок, оң тарапка киребиз. Оң тарапта бир гостиный бөлмө экен, сол тарапта детский бөлмө жайгашкан. Терезелер пластиковый, потолоктор бийик, стеналар обой. Түз өтө турган болсок, бул жерде ата энелер үчүн эс алуу бөлмөсү. Бул жерде дагы жакшынакай аура. Сол тарапта дагы бир бөлмө экен, бул бөлмөнү кабинет кылып коюуга дагы ылайыкталган экен. Теплый пол, ушундай кафелденген, сонун болуп, жакшынакай. И санузелди көрсөтөлү. Баардык шарттар үйдө түзүлгөн. Мына санузел. Бул жерге киргенде маңдай тарапта кухня жайгашкан, баардык шарттар бар жана ошондой эле зал бар. Зал дагы абдан кенен, бийик потолоктору. Ээсинин номери 0555 14 16 92 номерлерине түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Биринчи линиядан алмашам деп жүргөн, издеп жүргөн болсоңуздар, сиздердики. Базар жок, элдер доллар каналына катталып, лайктан басып, бөлүшүп кетиңиздер. Ассаламу алейкум, биз кызматтабыз.